Салам достор, дүйнөдө эмне окуялар болуп жаткандыгына кызыгып көрөлү. Биздин каналыбызга каттала кетүүнү унутпаңыздар. Анда баштадык. Акыркы 24 сааттын ичинде жакынкы чыгышта кырдаал дагы бир жолу кескин курчуду. Иран менен байланышкан күчтөр Израилдин бир катар шаарларына ракеталардан жана дрондор менен сокку урду. Маалыматтарга караганда бул чабуулга ондогон ракеталар жана көп сандагы дрондор колдонулган. Айрым соккулар Израилдин Тель-Авив, Хайфа жана башка ири шаарларынын аймагына чейин жеткендиги айтылууда. Чабуулдардын натыйжасында адамдар жарадар болуп, турак жайлар жана инфраструктура объектилери жабыркагандыгы кабарланды. Израиль армиясы болсо жооп катары Ливандын аймагындагы бир катар объектилерге авиациялык сокку урду. Бейрут шаарынын айрым райондорунда жардыруулар болуп, кеминде 7 адам каза болуп, ондогон адамдар жарадар болгондугу маалым болду. Бириккен Улуттар уюмунун коопсуздук кеңеши бул окуяларга байланыштуу билдирүү жасап, жакынкы чыгыштагы чыңалуу мындан ары дагы кеңейип кете берсе, анын кесепети бүтүндөй аймак үчүн кооптуу болушу мүмкүн экендигин эскертти. Мындай шартта Иран менен Израилдин ортосундагы тиреш акырындап чоң геосаясий кризиске айланып бара жаткандай көрүнөт. Израилдин улуттук коопсуздук министри Итамар Бен-Гвир эл аралык коомчулукка кайрылып, Ирандын ракеталык жана дрон чабуулдарын токтотуу үчүн чечкиндүү чара көрүүгө чакырды. Бирок бул окуялардын артында дагы чоң суроолор турат. Анткени аймактагы акыркы аскердик эскалация Израиль менен Америка Кошмо Штаттарынын Иранга каршы жасаган соккуларынан кийин күчөгөн. Бул аралыкта Тегеран дагы кескин билдирүү жасады. Ирандын бирдиктүү аскердик командачылыгы жакынкы чыгыштагы АКШ жана Израиль менен байланышкан банктар жана каржы мекемелери мындан ары ракеталык соккулардын мыйзамдуу бутасы болушу мүмкүн экендигин билдирди. Бул билдирүү Тегерандагы банк кызматкерлери каза болгон окуядан кийин жасалгандыгы айтылууда. Мындай кадам согуш жаңы фазага өтүп жаткандыгын көрсөтөт. Эгерде аскердик объекттерден тышкары экономикалык жана каржы структуралар бутага алына баштаса, анда бул жаңжал аймактык гана эмес, глобалдык экономикалык кризиске да алып келиши мүмкүн. Дипломатиялык фронтто дагы кыймыл аракеттер бар. Россиянын президентинин басма сөз катчысы Дмитрий Песков Москва жакынкы чыгыштагы чыңалууну азайтуу үчүн ортомчулук кылууга даяр экендигин билдирди. Анын айтымында, Россия буга чейин сунуштаган деэскалация боюнча бир катар демилгелер азыр да күчүндө турат. Бирок аймактагы айрым саясатчылар бул жаңжалдын артында чоң геосаясий оюндар жүрүп жаткандыгын айтып жатышат. Катардын мурдагы премьер-министри Хамад бин Жасим Перс булуңундагы мамлекеттер чоң державалардын ортосундагы күрөштүн ортосунда калып калышы мүмкүн экендигин эскертти. Анын пикиринде айрым күчтөр түздөн түз согушка катышпай туруп, курал сатуу жана саясий басым аркылуу өз кызыкчылыктарын ишке ашырышы мүмкүн. Ирандын президенти Мазуд Пезешкиян болсо согушту токтотуунун шарттарын ачык айтты. Анын айтымында жаңжалды токтотуунун жалгыз жолу Ирандын мыйзамдуу укуктарын таануу, келтирилген зыян үчүн компенсация төлөө жана келечекте кол салуулар болбой турганына эл аралык кепилдик берүү. Бул аралыкта Европада дагы дипломатиялык чыңалуу күчөдө. Испания Израиль менен болгон мамилесин кескин өзгөртүп, Тель-Авивден өз элчисин кайра чакыртып алды. Мадрид бул чечимди Иранга каршы жасалган аскердик операцияларга жана Газадагы аскердик аракеттерге байланыштырды. Перс булуңундагы өлкөлөрдүн ичинде да согушка карата күмөн саноолор көбөйүүдө. Бириккен Араб Эмираттарындагы белгилүү ишкер Халаф Ахмад Аль-Хаптур аймактагы мамлекеттер башка державалардын кызыкчылыгы үчүн согушка аралашпашы керек экендигин билдирди. Анын пикиринде Перс булуңундагы өлкөлөр өз жарандарын мындай жаңжалдарга курмандыкка чалбоого тийиш. Мунун баары эмнени көрсөтүп турат? Жакынкы чыгыштагы бул жаңжал жөн гана эки өлкөнүн ортосундагы тиреш эмес. Бул дүйнөлүк саясаттагы чоң кызыкчылыктардын кагылышы. Тарыхта мындай учурлар көп болгон. Чоң державалардын атаандаштыгы көп учурда аймактык конфликттер аркылуу жүргөн.
Ошондуктан бүгүн жакынкы чыгышта болуп жаткан окуялар бүтүндөй дүйнө үчүн чоң сигнал болуп турат. Ар бир ракетанын соккусу, ар бир дипломатиялык билдирүү, ар бир жаңы чечим глобалдык коопсуздукка түз таасир тийгизүүдө. Анткени согушту баштоо кээде бир чечим менен башталат, бирок анын кесепеттерин токтотуу кээде бүтүндөй бир муундун өмүрүнө тете убакытты талап кылат. Биз байкоо салып турабыз, каналыбызга каттала кетүүнү унутпаңыздар. Ар дайым асманыбыз ачык болсун. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.